сөз жөнүндө ой жүгүртүү үчүн бир нече практикалык кеңештер. Жаңы келишимдин эң чоң батасы еврейлерге болгон катта жазылган. Бирок ошол күндөрдөн кийин мен Ысрайыл менен мындай келишим түзөм, дейт Теңир. Мен өзүмдүн мыйзамдарымды алардын акылына салам, алардын жүрөктөрүнө жазам жана алардын Кудайы болом. Алар болсо менин элим болушат. Еврейлерге 8:10. Эгер анын сөзүндө машыксак, ал бул убадаларды аткарат. Бирок кеп жөн эле Библияны механикалык түрдө окуу же жөн эле маңызын билүү жөнүндө эмес. Сөздүн үстүндө ой жүгүртүү, теологиялык билимдерди топтоо эмес, бирок ошол билимдерди эң терең жана негиздөөчү түрдө жашообузда ишке ашырууга умтулуу. Бул сөздүн башка котормосу аны шыбыроо же ковуроо, тагыраак айтканда сөздү ичиңен айтуу. Ал сөз сага жакын, ал сенин оозуңда жана жүрөгүңдө. Римдиктерге 10:8. Сөздү өзүбүздүн жүрөгүбүзгө өзүбүз айтып турушубуз керек. Дал ушундай жол менен Кудайдын сөзү жашообузда чындыкка айланып баштайт. Жүрөгүбүздө Кудайдын сөзү өнөкөт болуп калуусуна жол берүү биздин жоопкерчилигибиз. Ошондо гана ал жемишин алып келе алат. Жазуунун башка аяттарына карап көрөлү. Жакшы жерге түшкөн үрөндөр болсо мындай адамдарды билдирет. Алар сөздү угуп, жакшы, таза жүрөктөрүндө сактап, чыдамдуулук менен жемиш беришет. Лукадан 8:15. Сенин алдыңда күнөө кылбаш үчүн мен сенин сөзүңдү жүрөгүмө катып алдым. Забур 118:11. Жигиттер, силерге жазганымдын себеби силер күчтүүсүңөр жана Теңирдин сөзү ичиңерде жашайт жана силер амал-көйдү жеңдиңер. Жакандын 1-каты 2:14. Ошондуктан ар кандай ыпластыкты жана калган жаман адаттарыңарды таштап, жүрөгүңөргө себилип жаткан, жаныңарды куткара алган сөздү момундук менен кабыл алгыла. Жакыптын каты 1:21. Накыл сөздөр китебинде жазылган кийинки үзүндүсүндө Кудайдын сөзүн кабыл алууга жардам берген жана аны аткарсак, Кудайдан көптөгөн баталарды убадалаган шарт 3 жолу эскертилген. Уулум, эгерде менин сөздөрүмдү кабыл алсаң, менин акыл-насааттарымды өзүңдө сактай турган болсоң, анда кулагыңды акылмандыкка төшөйсүң, жүрөгүңдү ой жүгүрткөнгө бурасың. Эгерде сен билимди издесең, акылга кайрылсаң, аны күмүштү издегендей издесең, аны кенчте издеп тапсаң, анда Теңирден коркуу деген эмне экенин түшүнөсүң, Кудай жөнүндө билесиң. Анткени акылмандыкты Теңир берет. Анын оозунан билим менен акыл чыгат. Ал адил адамдар үчүн куткарылуу сактайт. Ал таза жүргөндөрдүн калканычы. Ал акыйкаттыктын жолдорун сактайт. Ал өз ыйыктарынын жолун сактайт. Ошондо сен чындыкты, адилеттикти, тууралыкты, ар кандай жакшы жолдорду түшүнөсүң. Акылмандык жүрөгүңө киргенде, билим жаныңа жакканда, сени эстүүлүк сактап жүрөт, акыл кайтарып жүрөт, жаман жолдон, жалган айткан адамдан сактайт. Накыл сөздөр 2:1-аяттан 12-аятка чейин. Сөздү жандырган дагы бир ыкма окуп жатканда ар кандай сөздөргө басым кылуу. Мисалы, Теңир менин койчум. Теңир деген сөзгө басым кылганымда, мен мага эч жардам бере албаган, мени жөн эле колдонуп жүргөн бир гуру адам менен койчум эмес, Теңирим өзү менин койчум экенин белгилеп жатам. Койчум болчу же койчум болот дебей, Теңир менин койчум дегенимде, эртең эмес, же кечээ эмес, ал азыр менин койчум деп далилдеп жатам. Теңир менин койчум деп басым кылганымда, мен ал мага таандык деп ойлоном. Ал мага жакын, мага кам көрөт, мени тарбиялайт жана окутат. Кудайдын сөзү мага түгөнбөс күчүн берет. Ал энергиялык кризиске учурабайт,
ал соолуп калбайт. Ошондуктан мен бир эле библиялык билдирүүлөргө жана убадаларга улам-улам кайтып келип, өзүмө акыл насаат алып турсам болот. Ошентип мен үзгүлтүксүз өзүмдү Кудайдын сөзү менен азыктайм жана ыйык рух аны мен үчүн жандандырып турат. Эгер сөз жүрөгүмө тийбей же мага сүйлөбөй жатса, аны тереңирээк сезиш үчүн мен окуп жаткан аяттарга өзүмдүн атымды кошуп окуп баштайм. Коркпогун, анткени мен сени куткарып алдым. Мен сени өз атың менен чакырдым, сен меникисиң. Ышая 43:1. Эгер Кудай мени билсе жана мени атыман чакырса, анда Кудайдын жалпы убадаларына өз атымды кошуп окууда эч кандай уят деле жок. Сөздө машыгып, мен өзүмдүн рухумду азыктайм, толтурам. Ыйык жазуудан чыккан дагы бир жашоонун өрнөгү же прообразы табигый тамактануу. Иса адам Кудайдын оозунан чыккан ар бир сөзү менен жашаарын айткан. Матай 4:4. Павыл болсо Иса Машаяктын жакшы кызматчысы Теңирдин сөздөрү менен азыктанаарын билген. Адамдар канчалык көп тамактанып турушат? Петир физикалуу дүйнөдөгү азыктануу менен салыштырып, бизди кийинкиге чакырып жатат. Жаңы төрөлгөн балдар катары рухий таза сүттү сүйгүлө. Ал аркылуу өсүп, куткарылууга жеткиле. 1 Петир 2:2. Сөзгө кандай кайрылышыбыз керектиги тууралуу 3 өрнөктү Жакыптын китебинде табабыз. Ал өзүн күзгүдөн карап жаткан адам жөнүндө жазат. Сөздү угуучулар гана болуп, өзүңөрдү алдабастан, сөздү аткаруучулар болгула. Сөздү угуп, бирок аткарбаган адамды күзгүгө каранып, ары басаары менен эле өзүнүн кандай экенин унутуп койгон адамга окшоштурса болот. Жеткилең мыйзамга, эркиндик мыйзамына дитин коюп, ошол мыйзам боюнча жашаган адам унутчаак угуучу эмес, аткаруучу болуп, өз иш-аракетинен бакыт табат. Жакып 1-бөлүм 22-аяттан 25-аятка чейин. Күнүмдүк жашообузда көркүбүз кандай экенин унутуп калсак, коркунучтуу эмес. Баары бир күзгү таап, каранганга мүмкүнчүлүк болот. Бирок руханий жашоодо бир тартип бар. Кылган иштерибиз жана кыймылдарыбыз түздөн-түз өзүбүз жөнүндөгү түшүнүктөн келип чыгат. Машаяктагы жаңы жаралуу эмне экендиги жөнүндөгү чындыкты сөз аркылуу келген ишеним менен жүрөгүбүзгө терең отургузганда гана таанып биле алабыз. Машаякта жаңы жаралган адам жөнөкөй адамдын колунан келбегенди кыла алат. Бирок баталар жашообузда аларды жакшы түшүнүп, аларга ишенгенибизде гана көрүнүп баштайт. Павыл биз Машаякта тапкан бардык жакшылыктарга бизди алып келүүчү ишеним жөнүндө айткан. Филемонго 6-бөлүмдө. Куткарылуунун эң улуу баталарынын бири күнөөнүн бийлигинен айрылуу. Бирок ал адамдык күч жана күрөшүү менен жетилбейт. Бул биз эч качан татыктуу боло албаган тартуу. Кудай Машаяктын курмандыгы аркылуу биздин ичибизде мындай иш кылды. Биз Иса менен кошо айкач-жыгачка кадалганбыз. Андан улам биздеги эски адам бийлигин жоготкон, биз эми күнөөгө кызмат кылууга милдеттүү эмеспиз. Жаңы жашоо менен жашоо үчүн бошпуз, бошотулганбыз. Машаяктагы жаңы жашоо күнөөкөр болуп эптеп жашап жүргөнүбүздөгү тиричилик формасынан айырмаланып, таптакыр башкача. Римдиктерге каттагы 6-бөлүмүндө керемет чындыктарды табабыз. Кудай Машаяк менен чогуу биздин эски адамыбызды айкаш-жыгачка коюп, Машаяк менен кошо ошол айкаш-жыгачка кадаганын кабыл алганыбызда, биз кийинки 11-12-аяттарда айтылган кадамга даяр болобуз. Ошондой эле силер да өзүңөрдү күнөө үчүн өлүкпүз, Теңирибиз Машаяк Иса аркылуу Кудай үчүн тирүүбүз деп эсептегиле. Ошентип, дененин күнөөлүү кумарларына баш ийбешиңер үчүн күнөө силердин жок боло турган денеңерге бийлик жүргүзбөсүн. Римдиктерге 6:11-12.
Бул жерде эсептегиле деп которулган грек сөзү бир нерсени көңүлгө алуу, бир чындыкты эске алуу, терең анализ жүргүзүү, эсептердин негизинде бирөөнү же бир нерсени баалоо, бир нерсе жөнүндө терең ойлонуу дегенди билдирет. Кудайдын сөзүндөгү күзгү эркиндиктин жеткилең мыйзамы жана биз ага жакшылап каранып жана андан көргөн бейнебизди эстеп калганга бардык күчүбүздү жумшашыбыз керек. Дал ушул сөздү аткаруу дегенди билдирет. Кудайдын сөзү биздин жаңы жана чыныгы табиятыбызды чагылдырат. Жакыптын сөзү менен макул болуп, Павыл баарыбыз акыл оюбузду жаңыртып, өзгөрөбүз деп үйрөткөн. Римдиктерге 12:2. Бир маалда мен мага Кудайдын сүйүүсүн жана анын жүзүндө өзүмдүн маанилүүлүгүмдү сезүү жетишпей жатканын түшүнгөнүмдө, мен туруктуулук менен көптөгөн жумалар бою Ышаянын 43-бөлүмүнүн үзүндүсүн алып, ал тууралуу ой жүгүрттүм. Мен аны окуган сайын Теңирге ал мага кайрылып айткан ошол сонун сөздөр үчүн ыраазычылыгымды айтып жаттым. Улам-улам ыйык рухту мени ошол чындыкка малынтып, насааттап турушун сурадым. Бир күнү ошол үзүндүнү кайрадан окуп жатканымда, сен меникисиң деген сөздөр туруп мага ачылып кетти. Анан мен асмандагы атамдын менин бар экенине сүйүнүп жатканын сездим. Дагы бир Кудайдын сөзүнө жүрөгүбүзгө терең кириш үчүн жакшы иштеген ыкма бул сөз менен сыйынуу. Анын маңызы биринчиден биз Библиядагы кайсыл бир аятты Кудайдан түзмө-түз, жеке ар бирөөбүзгө арналган сөз катары кабыл алабыз жана экинчиден биз ага кайра жооп кайтарабыз. Эгерде, мисалы, бир осуят жөнүндө кеп болуп жатса, биз ага мындай жооп кайтарсак болот. Теңир, сен ушул аятты мага мени жана менин жакындарымды жакшы көргөнүң үчүн бергенсиң. Мен ушинтип жашаганга жана сага моюн сунганга үйрөнгүм келет. Мен ушул осуят боюнча жашашым үчүн сенде бардык ырайым бар жана мен ошол ырайымды азыр дал ушул учурда кабыл алам. Эгер кандайдыр бир Кудайдын убадасы же бекитүүлөр жөнүндө кеп болуп жатса, анда Кудайды ошол убада Кудайдын падышачылыгынын бир чындыгын сүрөттөп, биз сөзсүз ошол чындыкта бир күнү келээрибиз үчүн ыраазычылыгыбызды айтсак болот. Кудайдын сөзү бизди Теңир менен байланыштырып турушу керек. Жөн эле изилдей берүү эч кандай деле пайда алып келбейт. Иса муну жүйүттөргө айтуусуна туура келген. Силер ыйык жазууларды изилдөө аркылуу түбөлүк өмүргө ээ болобуз деп ойлойсуңар. Ал эми ыйык жазуулар мен жөнүндө күбөлүк беришет. А бирок силер чыныгы өмүргө ээ болуу үчүн мага келүүдөн баш тартасыңар. Жакан 5:39-40. Ошуя пайгамбар Кудайга анын сөзү менен келишибиз керектигин айткан. Өзүңөр менен кошо сөздөрдү алып, Теңирге кайрылгыла. Ага мындай дегиле: бардык мыйзамсыздыгыбызды кечир жана жакшылыгыбызды кабыл ал. Биз сага оозубуздун курмандыгын чалабыз. Ошуя 14:3 немисчеден котормо. Сөздү изилдөө негизинен өзү максат эмес, бирок биздин Кудай менен болгон мамилебизди бекетип жана тереңдетип турушу керек. Биз мындай жол менен анын ойлорун таанып билүүгө умтулушубуз керек, кийин алар менен макул болуубуз керек. Сөз, эгер биз аны менен туура убакыт өткөрсөк, жүрөгүбүздүн ниеттерине чоң таасир тийгизе турган күчкө толгон. Ал ичибизде Кудайдан коркууну иштетип чыгарат. Бул Ысрайылдын болочок падышасына берилген Кудайдын насаатында анык көрүнөт. Ал падышачылыктын тагына отурганда, ыйык кызмат кылуучу Левилердин китебинен мыйзамдарды көчүрүп алсын. Ал китеп анын колунда болсун, өмүрү өткөнчө окусун. Кудай Теңиринен коркууга үйрөнсүн, ошол мыйзам менен көрсөтмөлөрдүн бардык сөздөрүн аткарууга аракеттенсин. Бир туугандарынын алдында өзүн жогору койбосун. Мыйзамдан оңго да, солго да бурулбасын. Ошондо ал өзү да, анын уулдары да Исрайылда көп жыл падышачылык кылат. Мыйзамды кайталоо 17:18-20. Ой жүгүртүүнүн бир түрү болуп, элестетүү болуп саналат.
Сөзгө, жүрөгүмө кирүүсүнө жол ачышым үчүн мен өзүмдүн элестетүү жөндөмүмдү колдоном. Мен бир убада жашоомду чындыкка айланганда жашоомдун кандай болоорун элестетем. Мен өзүмдөн ички жана сырткы жашоом кандайча өзгөрөт деп сурайм. Мисалы үчүн, эгерде ооруп жаткан болсоңор же жакырчылыктар жашасаңар, Кудайдын убадалары жана баталары жөнүндө ойлонгула. Буларды элестетүү оор экенин байкашыңыз мүмкүн. Кээ бир адамдарга өзүн дени сак адам катары элестеткенге кыйын. Ал кандайча болот? Кандай өзгөрүштөрдү алып келет жана кандай мүмкүнчүлүктөрдү ачат? Эң башында элестетүүлөрүбүз терс нерселерге гана байланыштуу болот. Кудайдын жанына барганыңарды элестетип баштагыла. Анда кыйынчылыктар жана түйшүктөр болбойт. Мисалы, бир нерсеге төлөш керек деген, ыраазы болгонду билбеген жана ата-энесине атырылып, сыйсыз мамиле кылган балдар, кыжыры келе берген күйөө, бузула берген сантехника, жаандуу отпуск, адилетсиз жетекчи деген же ушул сыяктуу башка оор учурлар жана көйгөйлөр болбойт. Эгер жердеги жашообуз кандай бат учуп кетээрин ойлонсок, бизге бул күч кубат берип, эң сонун түбөлүккө болгон үмүт менен бизди байытып, тынчтык жана жеңилдөө алып келет. Бүгүн эле биз рухубуз жаңыланып, жеңилдеп, терең дем ала алабыз. Бирок мындан да чоңураак бирдеме бар. Кудай жердик баталарды жерде көрүп калышыбызды каалайт. Кудай бизге элестетүү жөндөмүн берген. Эски жашоомдо күнөө акыл эсим же элестетүүм аркылуу кыймылдачу. Күнөөгө болгон каалоо жөн эле ал жөнүндө ойлонуп койсом эле башталып кетчү. Башкалардын жасаганын көрүп, өзүм да ошондой кылгым келчү. Андан кийин алардын баарын ишке ашырчумун. Кыялдарым жана фантазияларым кандай болсо, жашоом да так ошого айланчу. Күнөө жөнүндө кеп кылсак, баары эле макул болушат. Ички ойлорубуз жана фантазияларыбыз күнөөгө түртүп жетектешет. Бирок эмнегедир Кудайдын убадалары жөнүндө ойлонуп, алардын жашообузда чындыкка айланаарын элестетүү айыптоого татыктуу болуп саналат. Биз ошол эле замат позитивдүү ой жүгүртүү, аутотренинг, оккульттук практика дегендердин жаман иштерин байкайбыз. А кимдир бирөөлөр муну психотерапия деп жада калса христиандык сыйкырчылык деп да айтышат. Эң кызыгы, эч ким, шайтан, элестетүүлөрүбүздүн күчүн колдонуп, бизди түйшүк жана коркунуч менен байлап коюусунда эч кандай ката деле көрбөйт. Бирок мындай жөндөмүбүздү кудайлык бир нерсеге колдонгубуз келээр замат биз диний каршылыкка туш келебиз. Акыл эсибизди Кудай бизге жашообузду куруш үчүн берген. Мындай суроо пайда болот. Муктаждыкта жашап жатканда өзүбүздү баталуу көргөндүн эмнеси айыптуу? Же ооруп жатканда айыкканыбызды көрүүбүздө эмне айыптуу? Биз мындай жол менен жан дүйнөбүз Кудайдын эрки менен бир болуусуна кам көрөбүз. Библиялык жол бул өзүң жөнүндө түшүнүктү өзгөртүү. Ички бейнеңди Кудайдын сөзү аркылуу көрүп жана өзүңдү муктаж болгон бардык нерсе менен камсыз болгон киши катары көрүү. Айтмакчы, менин жазуудагы жакшы көргөн жерим, ошондо керектүүнүн баары дайыма колуңарда болуп, артыкчылык менен жетет. 2 Корунттуктарга 9:8. Бардык чектөөлөрдүн дубалдарынан ашкан жана адамдык түшүнүктөн жана көз караштардан өйдө ашкан сөздүн үлгүсү. Сөз адамдык бардык тосмолорду, көп учурда жашообуздун баары курулган майда чейнемди талкалайт. Ошентип биз келечегибизге кубанып, Кудайдын биз үчүн даярдап койгонун алганга умтулабыз. Ошол каалоону жана умтулууну жарата турчу курал эсибиз, элестетүүлөрүбүз болот. Арабызда баарыбыз эле өзүбүздүн фантазиябыз ойлоп чыгарган катуу коркунучтарды, сарсанааларды башыбыздан өткөрөбүз. Же бизге биз качып кутула албаган ажырашуу, же жолго чуркап чыга калган балабыз, же бизнестин кулашы, же айыккыс оору элестетилип кетет. Көбүнчөсү ошол фантазиялар чектен да чыгып кетет. Бирок тилекке каршы туура эмес багытта, бизге коркунуч жана үрөй учуу алып келген турган багытта.
Кудай ошол жаман ойлордон жана алдын ала сезип билүүлөрдөн биз бошонуп, элестетүүлөр жөн эле жоголуп кетпестен, алар туура, дени сак жана жеңиш алып келе турган элестетүүлөргө айланышын каалайт. Өзүңөргө жеңүүчүгө карагандай карагыла. Мисалы, жубайыңар менен кайра чогуу жүргөнүңөрдү көргүлө, кайра кантип бири-бириңерди сүйгөнүңөрдү көргүлө. Ошентип биз ошондой жашоого умтулуш керек экендигине түрткү жана түшүнүк алабыз. Мындай кылганда биз кайра жаңы күч менен жана жапжаңыча жубайың же жолдошуң менен мамиленин үстүнө иштөөгө чечим кабыл алабыз деп ойлойм. Ичибизден балабыз сөзгө ылайык периштелердин кароосунда көчөдө ойноп жүргөнүн көрүшүбүз керек. Балким, сиз 40-тан ашып калгансыз жана көп убакыттан бери жумушуңуз же жумуш табууга мүмкүнчүлүгүңүз болбой жүргөн. Бирок Теңир ишенимдүү камсыздоочу, силерге таптакыр башкача карайт. Силер жөндөмдүүсүңөр жана силер пайдалуу болгондой жумуш табылат. Орто эсеп менен айтылган статистика же жолу болуп болбогондук бизге кантип жашашты айтып, жашообузду жетектеп турбашы керек. Анткени Теңир силер менен жана ал силер тарапта. Биз жакшылыктарды көрүп турабыз. Коркунучтуу ойлордун жана фантазиялардын бийлиги анын сөзүнүн күчү менен талкаланганда бизге болгон Кудайдын эркин көрөбүз. Кудай биз үчүн кылган иштеринин баарын терең түшүнүп жана чындыгында аларга ишене алабыз. Биздин баталуу келечегибиз жөнүндө ичибиздеги кубаныч бул биз чынында ишенгенибиздин күбөлүгү. Бирок мунун баарын сөздүн негизинде гана көрө алабыз. Силердин элестетүүлөрүңөр сөздөгү убадалар менен толтурулушу керек. Жана мурун эч качан бүтпөгөн түшүктөр, оокат кандай бутту чалып алыска алып кетсе, ошондой эле бүгүн эсиңер силерди Кудайдын убадаларына алып барат. Элестетүүлөрдүн күчүн жакшы көрсөткөн библиялык мисал убадаланган жерди көрүп келгенге жиберилген 12 чалгынчынын окуясы. 12-нин 10оосу жаңы жердин баталарына эмес, андагы коркунучтарга титиреп таң калышкан. Алардын күчтүү иштеген элестетүүлөрү аркылуу чыккан коркунуч Исраэль элинин арасында ушундай чоң козголоң жаратты. Элдер толугу менен байланып, жана ал коркунуч элде Кудайга каршылык көрсөттү. Ошентип, алар карап келген жерлери жөнүндө Исраэль уулдарынын арасында мындай деген жаман сөз таратышты. Биз карап чыккан жерлер кызыл кыргын, кара сүргүн кетпеген жерлер экен. Биз көргөн кишилердин бардыгы алп кишилер экен. Ал жерден биз Анактын алп тукумунан чыккан алптарды көрдүк. Алардын жанында биз чегирткедей болуп турдук. Алардын көзүнө да чегирткедей көрүндүк. Сандар 13-бөлүм 33-34 аяттар. Бул жерде алар өздөрүнүн көзүндө чегирткедей болуп деп жазылган. Алар өздөрүн кенедей жана алсыз көрүшкөн. Ушунун негизинде анан алар убадаланган жердин элине каршы күрөшө албайбыз деп натыйжа чыгарышкан. Анткени алардын ою боюнча ал эл күчтүүрөөк болчу. Биз деле, эгер биз өзүбүздү кичинекей, алсыз жана эч нерсеге жарабагандай көрсөк, анда ошол утулуп калгандардын тили менен сүйлөйбүз. Биздин колубуздан келбейт жана ошол себептен пайдалуу мүмкүнчүлүктөрдү кое беребиз. Бирок Нун уулу Жашия жана Калеб буга карама-каршы сөздөрдү айтышкан. Бирок Мусанын алдында турган элди Калеб жүргүлө, ал жерди ээлеп алалы, анткени биз ал жерди оңой эле басып алабыз деп тынчтандырды. Сандар 13:31 немисчеден түзмө-түз котормо. Эгерде Теңир бизге ырайым кыла турган болсо, анда бизди ал жерге өзү алып барат. Ошол сүт менен бал аккан жерди бизге берет. Бирок Теңирге каршы чыкпагыла. Ал жердин элинен коркпогула. Биз ал элди жеңип алабыз, анткени алардын коргоочусу жок. Ал эми биз менен Теңир бара жатат. Ошондуктан алардан коркпогула. Сандар 14-бөлүм 8-9 аяттар. Кызыктуу суроо. Эмне үчүн Нун уулу Жашия жана Калеб ушундай кубаттандырган жана толук ишеним менен жеңишти божомолдошкон? Жоопту биз алар убадаланган жерге ийгиликтүү кирип, ошол убакытты 40 жылдан кийин эстеп жатканында табабыз.
Кудай Теңирдин кулу Муса мени Кадеш Барнейден жер салып келүүгө жөнөткөндө 40 жашта элем. Мен ага жооп кылып, жүрөгүмдө болгонду айтып келгем. Мени менен барган бир туугандарым элдин жүрөгүн түшүргөн. Мен болсо өз Кудай Теңиримдин жолун так жолдодум. Жашыя 14:7-8 аяттар. Калеп жүрөгүндө эмне болсо, ошонун негизинде баяндама берген. Ал деле башкаларга окшоп алыптарды көргөн, бирок анын жүрөгү Кудайдын убадаларында терең түптөлгөн. Силер ошол жерде аласыңар. Мен силердин душмандарыңарды алдыңардан кубалайм. Калептин жашоосу кантип Кудайды ишенимдүүлүк менен ээрчигенибиз сөз менен толгонду өндүрүп, ал аркылуу бардык иштерде жагымдуу натыйжага келип, дайыма жеңишке жетүүбүздү көрсөтөт. Ошондуктан силерди сыйынып жатканда сөздөн 2 же 3 убаданын үстүнөн ой жүгүрткөнгө чакырам. Ойлоруңар ар кайсы жакка качып, башаламан болуусу толук мүмкүн. Сөз чын эле силерге сүйлөп турганындай ички тынчтыкка келе элеңер анык. Акылыбыздагы жыйынтыкка келип, ойлорубуздун башаламандыгын токтотуу үчүн жигердүүлүк керек. Бул бир эле күндө болуп кетпейт. Бирок сөз ичибизде ачылып баштаганда, ал ички тынчтык жана жайлуулук жаратат. Так ушундай жол менен сөз жүрөгүбүзгө улам-улам тереңделип турат. Эгер сөз түшүбүзгө кирсе, андан да сонун болот. Бул сөз дилибизге чейин жетти дегенди билдирет. Руханий жашоомдун бир учурунда мен айыгуу темасын изилдөөгө рухтун түрткүсүн сезе баштадым. Жана ошол багытта өзүмдү сөз менен толтура баштадым. Түшүмө айыгуу кызматтары киргенде, эртең менен ойгонуп, мен түшүмдө болуп жаткан окуяларга ушундай сүйүнчүмүн, мен мурункудан да көп сөзгө баш отум менен киргим келчү. Ошол түштөргө көптөгөн Кудайдын сөзүндөгү айыгуу фактылары жөнүндө ой жүгүртүүлөр алып келди. Бир аз убакыттан кийин ошол түштөрдүн ишке ашуусун көрө алдым. Жок дегенде алардын көбүнчө бөлүгүн. Болжол менен 2 жылдын ичинде менин кызматымда айыгуу кереметтери болуп жатты. Кийинчерээк мен дагы көп башка нерселерге үйрөнгөнүмө туура келгенине карабастан, мен ошол айыгуулар келе жаткан убакыттардын алдын ала белгилери болгон деп ишенем. Кээ бир адамдардан айырмаланып, менде ушундай сөз менен иштөө кандайдыр бир христиандык оккульттук машыгуу деп эсептебейм. Кудай Нун уулу Жашаяга сөздүн үстүнөн күнү түнү ой жүгүрт деп ачык айткан. Иса мындай деп айткан: "Мына, силерге таптаганга бийлик бердим." Эгер шайтанды таптап атканыбызды көрбөсөк, анда бийлигибизди колдоно алабыз деп ойлобойм. Бирок эгер аны билип, ичибизден ар дайым жеңишти көрүп турсак, биз бийликте жүрүп, аны колдоно алабыз. Иса силерге бийлик бердим, чекит деген эмес. Ал тебелегенге бийлик бердим деп айткан. Өзүңөргө Кудайдын бардык курал жарактарын кийип, күчтүү бийлик менен душманды басып жеңген адам катары карагыла. Павыл тынчтыктын Кудайы шайтанды бутубуздун алдына кулатып берерин айтат. Кантип? Душмандын үстүнөн бийлигибиз бар экенин бизге таанытуу аркылуу. Андан кийин ал бизди анын жардамына таянып, жашообуздун ар кандай учурларында иштеген душманды тебелеп таптоого чакырып турат. Жана Теңир иштерибизди тактап турат. Бирок ошол руханий чындыктардын кыймылдарын чынында башыбыздан өткөрүп баштаганга чейин аларды көрүп жана сезгенге үйрөнүшүбүз керек. Сөз жөнүндө ой жүгүртүү ошол замат көзгө көрүнөр натыйжа алып келбегендигинен, кээ бирлөргө кандайдыр бир кыймылсыздык же бош убакыт өткөрүүдөй сезилиши мүмкүн. Бирок бул бир чындыкты өзгөртпөйт. Сөз биринчи ичибизде ачылышы керек, жүрөгүбүздө өзүнө камтыган күчтү бошотушу керек. Ийгилик кийинчерээк келет. Бул үрөн себүүгө окшош. Башында биз эч кандай өзгөрүүлөрдү көрбөйбүз. Бир нече убакыт өткөндөн кийин гана өсүмдүк пайда болот. Бирок өзү жүрөктүн нымдуу топурагына үрөн түшүп, ал тамырлангандай эле башталат.
Ушул эле механизм биздин жашообузда да иштейт. Эң маанилүү процесс сыр болуп башталат. Эгер үрөөн топуракка түшпөсө, анда өсүп чыгышын күтүү да бош иш. Кудай руханий дүйнөнү ушундай түзүп койгон. Таптакыр маанисиз сезилген, кенедей бирдемеден даңазалуу жана күчтүү нерсе көтөрүлүп чыгат. Үрөөн себүүчү жөнүндө ибаратында Иса бизге асман падышачылыгынын сырларын ачып берет. Үрөөн бул Кудайдын сөзү. Лука 8:11. Үрөөндө камтылган жашоо күчү башкы өз түрүнөн айырмаланып, кооздук, түрү жана өлчөм жагынан ашкан өсүмдүк чыгарган жөндөмү бар. Кудайдын ар бир сөзү үрөөн жана ошол сөз камтыган батаны өндүргөндөй күчкө ээ. Ушул жашоо жаратуучу Кудайдын сөзүнүн табиятын түшүнүү ар бирибизге канчалык маанилүү экенин ашыкча баалап ийүү мүмкүн эмес. Сэм Стормс өзүнүн «Түбөлүк ырахат жашоону өзгөрткөн Кудайдын кубанычы» деген китебинде сөз жөнүндө ой жүгүртүүнү мындайча сүрөттөйт. Ой жүгүртүүнүн баалуулугун билээрден мурда акыл эсибизди, жүрүм турумубузду жана сезүүбүздү өзгөртө алган Кудайдын жазылган сөзүнүн күчүн кабыл алышыбыз керек.